Айназ Усманова 1 гектар аянттагы 200 өрүк багынан 2 миллион сомго жакын каражат табарын болжоп турат. 50 жыл мурда тиккен өрүк багы азырда жакшы түшүм берет. Жыл сайын жер семирткичтерди салып, ашыкча шактарын бутап туруу керек дейт. Ага кошо эле бул жылдагы баанын жогору болгону анын кирешесин дагы да көбөйттү. Бизде ушул 1 гектарда багыбыз. 1 гектар багыбыз бар. Анан былтыр бир 10 тоннага жакын тапшырдык. Жакшы болгон да. Түшүмдү жакшы алуу үчүн биз удобрение кылыш үчүн ушул жер семирткичтерди салабыз. Анан эрте жазда ушул гүлдөгүчө шире дары болот, ошону чачабыз жалбырактарына. Ошентип карайбыз. Бакка 50 жыл болуп калды. Союз мезгилинде тигилген бул өрүктөр. Ошо 50 жылдан бери түшүм берет. Арты 60 сомдон алды 200 сомго чейин болот. Бул негизи мына бүгүн түшүмдөрүн коңшулаш Өзбек Республикасында өткөн жылдагы быйыл да өрүк жакшы болбок, ошондой болуп атат окшойт. Негизи Өзбек Республикасында түшүмдүүлүк жакшы болуп кала турган болсо, сөзсүз бизге гранат кеттерек бир шаттагы эме болуп калат да. Быйыл эмаларда жополоңдуга байланыштуу мына быйылкы жылы мөндүр болгон жок, сапаты жакшы. Ошон үчүн бүгүнкү күндө 200 сомго чейин Россия Федерациясына экспорттолуп кетип атат. Орусия бул жылы аба ырайына байланыштуу Өзбекстандан ак өрүктү импорттой алган жок. Ошол себептүү Баткенден экспорттолгон өрүктүн баасы жылдагыдан 2 эсе жогору. Ортомчу соодагерлердин айтымында багбандар өрүктүн сапатына астейдил маани бербей жатат дешет. Бийлик тарабынан окутуу семинарларын уюштуруп, экспорттун талабындагы сапатка жетишсе, Орусия эл эмес, Европага да сатылаарын айтышууда. Кийинки жылга даярдык болуп, көчөттөргө кандай карбамид деп коет мачайын, ошолорду сууларын убагында коюп, ошолорго түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, адистерди алып келсе, ошол жакшы го дейм да. Дагы Европа мамлекеттерине чыгып, дагынам өркүндөй. Азыр келген товарлардын бир 40%, 20%, 30% чотур мындай нету. Ал Россияга барса ал эме деп коет экен мындай. Орулуу өрүктөрдү алып келдиңер деп, товарларды алып келдиңер деп жакшы кабыл албайт экен. Баткендин бренди өрүк болгондуктан экспортко чыгарууга Айыл чарба министрлиги да аракеттерди көрүп, багбандарга кол кабыш кылышы керек дейт журналист Токтосун Шамбетов. Чет өлкөнүн рыногун ээлей албаган Баткен өрүгү дипломатиялык макулдашууларга да муктаж. Антпесе багбандар жыл сайын түшүмүн кайда сатары, канча киреше табары күмөн бойдон кала берет. Айыл чарба министрлиги жакшы деп койсо, бул жерде мындай маселе деле жок да. Бул жерде эми өрүк эле өсөт, өрүк негизгисин экспортко кетирип атышпайбы? Эми бул жерге бир кукуруз айдабайт же башка бир мындай банан айдабайт да. Прогноз бергилейчи, мына айдагыла, мына алгыла депчи. Эми өрүктү прогноз кылып, аба ырайын билип, дыйкандар быйыл аба ырайы мындай суугураак болот экен, балким өрүгүңөр жылуулаагыла, башка кылгыла деген прогноздор менен берип, анан бир аз баары бир жазгы дыйкандарга бир аз процент асыраак насыя берсе жакшы дейм да, көбүрөөк пайда тиет депчи. Айыл чарбасын реформалоонун негизинде өрүк бактары үлүшкө берилип, багбандар өз киндигин өзү кесип калган. Акыркы жылдары гана Айыл чарба министрлиги тарабынан окутуулар башталып, дыйкан фермерлерге сунуштар берилүүдө. 2 жылдан бери Айыл чарба министрлигинин демилгеси менен жерлерде агро окууларды өткөрүп, өрүктөрдү кайсы мезгилде буташ керек, кайсы мезгилде азыктандырыш керек, кайсы мезгилде башка азыктарды салыш керек. Ошону үйрөтүүсү квартал сайын, ай сайын жүргүзүп туруп, ошонун менен бир жагы эмеси болсо керек. Мына дыйкандардагы түшүнүп алды. Бакыттын же болбосо талаачылыктын маданиятын көтөрүүсүнө иш болуп, негизи ар бир эмеле учун агроном болуп калар. Окууларды тез өткөрүп турабыз. Баткен районунун аймагында жалпы 5000 гектардан ашуун өрүк бактары болсо, анын 1200 гектарына ак өрүк сорту өстүрүлгөн. Негизинен ортомчулар аркылуу Орусия жана Казакстанга экспорттолуп келет. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.